Анкарада кыргыз кызды топпалдар зордуктады деген видеону УКМК териштирет. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин маалымат кызматы Анкарада кыргызстандык кыз зордукталды деп интернетте тарап жаткан видеону жалган болушу мүмкүн экенин айтты. Социалдык тармакта топпалдар азия түспөлүндөгү кызды зордуктап жатканы тартылган видео тараган. Ошол эле маалда аудиодо жарыяланып, кортук көргөн кыз кыргызстандык экенин, окуя Түркиянын Анкара шаарында болгонун айтышкан. УКМК бул боюнча текшерүү башталганын, анын жыйынтыгына жараша толук маалымат берерин билдирди. Соцтармакта да мекендештерди чагымчылдыкка алдырбоого чакырып жаткандарды байкоого болот. Маалымат булагы Спутник Кыргызстан сайты. Тиги кыздын аты жөнү, фамилиясы бар, бирөө жарыңыздарды болсо жазып койсоңуздар да личкамачы. Мен азыр Кыргызстандын Анкарадагы элчиликке чалдым. Мен айттым аты фамилиясын билбейбиз, бирок ошол Анкаранын Кечеөрөн деген районунда болуптур дедик, карап беребиз деди. Милициялар менен сүйлөшүп, ошону билдирип атат.